Прима фонду уйштурган кезектеген сыйтамака Ош шаарынын Манас Атай кичи шаарчасынан 50-дөн ашык тургундары келишти. Фонддон билдиришкендей, кайрымдуулук иретинде уюштурулган иш-чарага калктын аялуу катмарынан мүмкүнчүлүгү чектелген жана жалгыз бой энелер чакырылган. Сыйтама учурунда келгендерге жан дүйнөлөрүнө азык тартуулочу, диний, маданий, адеп ахлак тууралуу баян айтылды. Караңыздар, эмгек мээнеттен чарчап, базарда соода кылып аткан жериңде отуруптасаң ошол жериң жакшы жер. Мээнеттен чарчап такси айдап баратып, жол четинде машинаңды токтотуп, машинанын отургусуна отуруптасаң ошол жериң жакшы жер. Мына, демек, эң жакшы жер эмгектен чарчап уктап аткан жериңизде. Эң жакшы үй кайсы үй деди? Ол эми ушул сөзүн улантты. Адамдарга жакшылык кыласың жана адамдардын көңүлүнөн орун табасың. Адамдардын көңүлүндө жашаганың ушул эң жакшы үй деген экен туганда. Антан келиңиздер. Сиз менен биздин көңүлүбүздө жашап аткан Берешен деп атап аткан дал ошол Бердибай ажы атабыздын жалпы кылып аткан ишин Кудай таалам калыбыз деп бир кол чаап болуңуздар. Чоң рахмат ырасыз. Сый тамак бүткөн соң чакырылган тургундардын ар биринен 1000 сомдук азык-түлүк продуктылары тапшырылды. Жардамдарга ээ болушкан тургундар фондко ыраазычылыктарын билдиришти. Мунун биз 6 балам бар. Үй бүлөбүздө ушу бир арада ушундай хадиялар болуп калат, ыраазы болом баарына бергендерине. Чексиз мактоолор болсун. Берген адамдарга ушунчалык ыраазымын. Ар дайым дуа кылып турам. Аллах ыраазы болсун. Ден соолук каалайбыз, бала чакасы менен тынч болсун. Эч качан оорубасын. Улам Керимовдон атасы Бердибек. Ыраазычылык билдиребиз. Ушундай фонддор дайыма элдин баягы жакыр үй бүлөлөргө берешен болушу, берекелүү боло берсин. Дайыма ушу элдин колдоосунда болсун. Ушу барып келген азысы кабыл болсун. Анан ушуну баштаган адамдарга Кудайым дайым өмүрүн узун, рыксын улук кылсын. Бизге окшогондор сүйүнтүрсө, Алла аларды сүйүнтүрсүн. Ал эми фонд менен жакындан иштешип, калктын аярлуу катмарын чогултуп алып келген Манас Атай кичи шаарчасынын башкармалыгынын кызматкерлери кайрымдуулук көрсөткөн фонд шаардын өнүгүшүнө да салым кошуп келе жаткандыгын айтты. Ошо өзгөчө калктын чакыр катмарында аял үй бүлөлөргө, карыяларга сый тамак берди, өзүңөр көрдүңөр, көп алыңыздар. Анан бул Бердибай Пирмовичтин биз буга чейинки кылган кайрымдуулук иштерин аябай жакшы билебиз. Бул Ош шаарына дагы азыр өзүнүн салымын кошуп, чакыр катмарга жардам берип атат. Терең ыраазычылык билдиребиз ушул мэриянын атынан, Манас Атай муниципалдык аймактык башкармалыгынын атынан терең ыраазычылык билдиребиз. Иштерин ийгил каалайбыз агайдын. Прима фондунун кайрымдуулук иш чарасы улантылып, шаардагы аз камсыз болгон жардамга муктаж жашоочулар үчүн алдыда дагы мындай иш чараларды өткөрүү пландары бар. Нурзада Мурзаматова, Шахрух Иминжанов, Ош Прим жаңылыктары.